қанша жылдан бері шығармашылықтың шер жолында жүрішкен кеңеш тоғын неке ғайып, қызыл гүл, сирен гүлі, қарағат жана башқа бір қатар руларды жаратышып, өз тегірегіне көйірман топтай алышты. Ескі жылды ұзатып, жаңы жылдың алғашқы күнінде Мүзір Мырза менен Гүлмир айымдың құтты үйін көздей сапар тарттық. Береке төгілген ақ дастархан үстінде ары қызықты, ары тамашалу маек болды. Жаңы жылдыстар менен кіріп келген 2013. Негізі ошол жаңы жылды қандай тосуп алдыңыздар? Жаңы жылды ким қандай тосқанын білбейм, бірақ қырғыз эле жакшы эле тосуп алды болуш керек, бирок мен биз уктап тостук да. Сөйлегенде телевизорду көрүп отурсак, муфтия чыгып сүйлөп, бул жаңы жыл деген өтө белгилүү, өтө эле мындай аябай ардактап, аны баягы чоң даражадагы белгилеп өтүүчү майрам эмес, катардагы эле күндөрдү катары эле эсептеп салыш керек дегенден. Эми ал муфтияттын сөзү эч убакта жалган болбойт. Эми ал деген ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн айтып жатса керек дейм да, ошолордун баягы сүннөтүн, ошолордун эмесин тиркетпесек болбойт да. Ошондой катардагы эле күндөрдөн өткөрүп салдык. Жаңы жылда мындай жакшы деле майрамдаган жокпуз, мындай эле өткөрүп алдык. 2013 жаңы жылды кутуп алдык. 2012 жыл сиздер үчүн кандай жылдардан болду? 2012 жыл биз үчүн аябай сонун жылдардан болду десем жаңылышпайм. Себеби дегенде биз биринчиден ушул ак оор үйүбүзгө кирдик. 5 жылдан бери салып бүтө албай, 5 жылдан араң салып бүтүп ушул ак оор долбоосуна кирдик. Ошол биз үчүн утуш болду. Андан кийин ушул татынакай болгон, Кудайдан тилеп жүргөн ушул кыз тилеп жүрдүк эле, ушул кыз берди. Бул дагы өзүнчө бир өзгөчөлүк, биздин үйүбүзгө мындай бакыт алып келген күндөрдүн бири десем жаңылышпайм. Балам бул Медер, 6 жашта. Садикте, азыр садикте, кошумча садиктен сырткары мындай окуп атат, окуп жазып үйрөнүп атат, Кудай буюрса. Андан кийинкиси Ансари, кызыбыз, бул 7 ай болду, Кудай буюрса. Бул үйдө окуп атат дейм. Үйдө мамасы менен окуп атат. Өкүмдү сырттын ушул чыгармачылыктан алектенип, ырдап мейли бир концерттик программалар барганда балдарыңыздарды ким карайт, кыздарыңыздарды кимге калтырасыздар ишенип? Негизи көбүнчөсү ишенбейт го деп айымдар. Ушу биз Медер төрөлгөндөн баштап негизи Мүзүр чын оту менен, баш оту менен кириш баштады ушу ырчылыкка. Ошондон бери менин ата энем жардам берет. Ошо мен өзүмдүн мамамдан башка эч кимге ишенбейм. Кызымды дагы азыр ошол багып жардам берет. Мүзүр баласын урушпайт, кызын да урушпайт. Мен булардын жанында көбүрөөк болгонго кызыкчылыктары мага көбүрөөк көрүнөт, мен урушам. Мүзүр мен урушуп атсам эле мага болушо берет. Анан урушуп калам, атасы болушчактын кызы ыйлак кылбай, бирөөбүз катуу бололу да деп. Анан Мүзүр ушундай көрүнгөнү менен бирок балдарына аябай жумшак. Үй бүлөдө негизи казан аяк агышпай болбойт да, сөз кагышат да. Анан кээде уруштар пайда болуп калат, анан ошондой уруштар эмнеден улам пайда болот? Ошо Мүзүргө көбүнчө смстер келип калат кыздардан. Байке таанышып албайлыкпы, жолугуп албайлыкпы, анан мындай тигиндей, анан ошондо көрүп калсам чатак кылып коюшум мүмкүн, анан көрбөй калсам өзү билет эмне деп жооп берет. Көрбөй калсам мен чатак кылышым эмнеде жооп бересиз ошондой? Эми жооп бергенде биз, мен дайыма айтам, биз 2-3 адам менен иштебейбиз, же болбосо бир фирманын ичинде бир 10 адам менен иштебейбиз. Биз деген жалпы Кыргызстандын эли менен, биз масса менен иштейбиз деп түшүндүрөм. Мен айтам анда кээде, мен анда бир ун пун татып, же болбосо бир устачылык, же болбосо башка эле жумушка эме кылайын деп, анан кийин түшүндүрүп аягына жеткизгенге аракет кылам да. Ошон үчүн мен дагы бир адам менен иштебейм, мен да телефонду чукулабашым керек. Учурдан пайдаланып айта албайм десе. Ошонусу кандай, эми смс жазып берет эми, көрүрмандар ар ким ар кандай жазат эми, элдин эмесине чек кое албайсың да. Бирок негизи ошо смстер келгенде бул мага, мен буга көрсөтпөй өчүрүп койгонго аракет кылабыз. Бир аз баарлашып, ал акыбал сурашып алган соң, суроолор чыгармачылыкка карай ташталды. Чыгармачылык менен 15 жылдан бери алектенип келе жатабыз. Эми сахнага чыкпасак дагы ошо чыгарма чөйрөсүндө эле болуп, мурун тамада болуп, эл башкарып жүрчү менен 5 жылдай башкардым. Андан кийин музыкантта болуп жүрдүм, кафелерде ырдап да жүрдүк. Андан кийин ошол бел байлап
Ошо чыкканыбыз ушул 2008 жылдан баштап бир байлап чыга баштадык да. Ошондой баарын кошуп келсем 15 жыл болуп калыптыр. Бир чыгарманы жаратып атканда, клип тартып атканда сиз кайсы кызматта болосуз? Мен эч кайсы кызматында болбойм. Бул ыр жаратып атканда ошо оон жазат да көбүнчө. Анан бизде үйдө жалгыз калтыргыла мени. Же болбосо өзү бияка отуруп алат да, эшикти жаап кой, балдарын да үнүн чыгарба дейт. Анан бир жака кетип калганга аракет кылам. Анан бул өзү чыгарганга аракет кылат, анан мага угузат. Угузганда ошо биринчи нике кайыпты билем. Гүлмира, мен моундай ыр жаздым, уксаң мен мынтип сүйлөп турам, мындай рэп айтып аткандай болом, бирок ырдайм дейт да. Сүйлөп сүйлөгөндө ырдайм, анан сен ардагым, тандадым деп кыйкырасың дейт. Сен жин долбочу, ошондой да ыр болмок билет. Элдер бизди көрүп качып кетпейби деп. Ошол ырды жазып атканда мага жаккан эмес да, чындап эле. Ырдын аты нике кайып эмес, ардагым болчу. Андан кийин ал жакшы чыгып кетти, андан кийин карагатты жазганда мен карагат карагат деп ыр жаздым десе, анда дагы эмнеге карагат деп жазасың, элдин баардыгы бизди күлбөйбү, эмне кичинекей кызбын мен сага деп, анда да чатак болгом. Ошо мага жакпаган ырлар элге жагып кетет да, анан мүзүр көрдүңбү деп дайыма. Ошондон кийин азыр мүзүр кайсы ырды жазып атса дагы ооба жакшы болуптур, жакшы деп гана колдоп турам да. Сиздерге кандай сындар айтылат? Чыгармачыл адамдардан болобу, же болбосо мындай эле көрүүчүлөрдөн болобу? Ушу мага бир эже айтып берген, ушулчулар сүйлөшкөндө аябай жаман болгон. Биринчи угуп кеңеш тобун карасаң, экөө колхоздор ырларын карасаң эмнеде ырдашат, ошо экөө концерттерине эл толтуруп алат экен деп бизди сүйлөсө, анан тигил эже жиндеп кетип ошо анан биздин талан талаш бурушуп кетиптир. Анан кийин келип алып айтып атпайбы, кечке эле радиодон кызыл өрүк, кызыл гүл, мумия дарың жок беле, бул эмне деген ыр, колхоздор десе. Ошол бир кезде ошо жалаң кызыл гүл, мумия дарың жок беле, анан кызыл өрүк, ошо үчөөнү эле угулуп атсын, ошо ырчылар отуралы, эми аттарын айтпай эле коеюн. Ичибизден эми ойлоп калдык да, анан силер фирма турбайсыңарбы, анан биз колхоз, ошон үчүн биздин ырлар соткаларда жүргөн турбайбы деп. Ар бир сынды туура кабыл болгон кээ бирөө, бирок туура эмес эле сындап коюшат да. Чыга албай атып сындагандар көп. Чыга албай жатып жөздөрү чыга албай чыга элек, элге тааныла элек. Бир 100 адам тааныса тааныды да, бирок тааныла элек да. Ошол адамдардан кээде угуп калган сөздөрүн угуп калдык. Ушул Гүлмира айткандай эле мындай жашынакайымда современный эле тартышпайбы, мындай кылбайбы, эмнеге үчүн ушундай колхоз ырдашат, эмнеге мындай кылышат, андай кылышат деп элечи. Чыгармачылыкты негизи эле билебиз, оюш кыйыштар болот, буттосуулар болот, сиздер баарчы клиптерди. Буттосуулар азыркыга чейин эле бар, азыркыга чейин эле бар. Бизди ошо эфирден чыгарбайбы, ошо сиздер деле билсеңиздер керек, биз бир дагы жолу КТРден чыккан эмеспиз. Ошо чыгалы деп барсак дагы, мейли ошо акча төлөсөк да, чыгалы деп барсак чыгарбай бизге буттосуп тургандар болгон. Ошо жана көгүлтүр от деп ошол голубой огонекко биз даярданып ошону аябай бир жыл бою күтүп, ырчылар ушундай го, ошону күтүп ошондон чыккыбыз келип, экөөбүз аябай акыркы акчаларды чогултуп форма кийип алып барып, мен атайын Алматыдан ошо карагатка ылайыктап форма алып келдим. Анан ошо бир продюсер айым келип, ошо тартып аткан продюсерди карап мени карады дагы, бирдеме бирдеме дегендей эле жанагы эже андан мурун өзгөрүлүп аткан, булардын жаш баласы бар, балам кичинекей болчу, ошондо Медер 2 жашта. Кеңеш тобу деген эрте келди, келгиле ушуларды кетирип берели үй бүлөлүүлөрдү, андан кийин калганын силер ырдай бересиңер деп. Ошондо биз эрте барганбыз, анан тиги эже келип туруп эле мени монтип кармап туруп, могу эмне болгон форма деп кайра кайра тартты. Элдин көзүнчө эмне болгон форма деп кайра кайра ушинтип тартат. Анын сайын жаман болом, кызарып анан макияж жасап алгам, тим эле ыйлагым келип аябай жаман болуп кеттим. Анан эже, мен бул ырыма ылайыктап кийип келдим, а менден башкалар джинсы чан эле турат, ар жакта майка чан, кепка чан турушат. Анан кийин күйөөңдүн кийими жакшынакай эле экен, сеники могу деп. Анан эже, анда эмне кылайын, үйгө барып кийими которуп келейин десем, сени биз түнкү саат 3 чейин күтүп отурмак беле, алмаштырбай эле кой, бар кете бер, чыкпайсың деп ушинтип. Анан кийин режиссер ырдай бер, ырдай бер, сүйлөй берет. Ошо тааныш бааныш билиш деп ушундай экен. Анан биз дагы ортодон бир тааныш салып чыкканбыз. Саат 3 чыккан. Ошол ушул убакка чейин деле коррупцияны жок кылабыз, андай мындай дейт го. Бирок коррупция эч убакта жок болбойт экен. Баардык эле жерде коррупция бар экен да. Ортосунан тааныш билиш салмайынча болбойт, түз сүйлөшө албайсың да. Ошонусу кандай, пираттарга рахмат. Биз пираттарга ушунчалык ыраазыбыз, мына ошо тынбай көбүрөөк жеткирип, калган ошо КТРдан башка телеканалдарга биз ушунчалык ыраазыбыз. КТРга нааразы эмеспиз, КТР деле чыгара берсин, канча деген таланттар чыгарат, бирок
бизге окшогон адамдарды эле карап койсо жакшы болот эле дейм да, ошол жактын жетекчилиги. Жок, КТР жаман эмес. Ал жерде иштеп аткан ошо өздөрүнүн гана тарелкасын, өздөрүнүн гана табагын ойлогон адамдар. Адамдар көбүрөөк да ошондо. Быйыл эч бир каналдарга тартылган жокпуз. Келип баардык эле каналдар чакырды, бирок өзүбүз отказ берсебе дегенде биз мындай көңүлүбүз калып калган да. Ошон саны эч бир каналдарга тартылган жокпуз. Ошо көңүл туруптубу, кандай отпу, эмне болот? Эч жака тартылбай эле мындай эле ошо үйдө жана айтып атпайбы ошо мындай жөнөкөй эле катардагы эле күндөрдөй эле кылып кабыл алып койдук жаңы жылды. Маек учурунда каармандар устаттуу баалуу күндөрүн бир эскерип алышты. Мектепте ошо ырдап эмелерден калчу эмесмин. Кечелерден э? Кечелерден калчу эмесмин. Ошо биринчи жолу 4 жашымда ырдап чыккам сахнада. Мамамдын ордуна. Талас областына караштуу Бакаата районуна Отелек деген айыл өткөн. Ал жерде өзүңүздөр билесиздер, чоң чоң атактуу ырчылар чыккан. Биз сыймыктанган, эл сыймыктанган Чубак Сатаев, Тургунал Нурматов дегендер чыккан. Ошол айылда, ошол айылдан суун ичип, ошол өзөндөн суун ичип ошол жерде чоңойгон. Ушу кишеке кезимде ушу бир гана ушу коркконум атамдан өтө сестенип аябай коркот элем. Ушул ошонун үйдө мал көп болгондуктан ошону малга чогоруп же болбосо ушу малын жайгарбай койсом мени эле мындай өзгө чогурат эле да, сабайт эле. Анан ошол сан атамдан өтө коркот элем. Анан өзүм дагы оюнчак болгондуктан балалыкта эми момой эле өскөн эч ким жок болгон болуш керек, бүт эле шок тентек болгон болуш керек. Анан ошо тентектиги менен көбүрөөк таяк жесем керек. Үзүр мырза менен кандайча таанышып калгансыздар? Ошо таанышкан күндөрү эсиңиздеби? Ооба, мен ошо ырчы болом деп телевиденияга келдим. Анан ошондо Жаштык ыры деген передача бар болчу, ошону Алим Токторов байке алып барчу. Анан ошону телевидениядан экөөбүз бет маңдай жолугуп калып эле байке саламатсызбы, мен ырчы болгум келет десем, кечинде саат 7:00 Аламидин базарда Чыңгыз деген кафе бар, ошол жерге кел деди. Анан барсам Алим байке жок экен. Анан ошо бир кабинада жалаң ошол жерде музыкант балдар чогулуп алып өздөрүнчө отурушуптур да. Анан мени Алим байке жиберди эле, Алим байке барбы десем, беринде 2-6 киши бар, бою кичинекей, арык аппак спортивка кийген, башында кепкасы бар, бала чуркап чыга эле. Чоңбуз, Алим байке кел элек, эмне жумушуңуз бар эле? Могу жерде жакын эле турат, жүрүңүз көрсөтүп коеюн деп ушинтип көрсө ал үзүр экен. Мен ушинтип ырчы болоюн дедим эле, мени ырдатмак десем, анан жүр ырдатып көрөйүн деп мени алып келип ямакасына отургузуп ырдатып туруп. Сен ырдай албай турбайсың, сендей кыздар бизге толтура келет да, бар эми кете бер дейт. Аябай ызаландым, катуу тийди ошол сөз. Анан кийин көрсөтөм мен сага кете бер дегенди деп анан отуруп алдыңыз ага? Жок, ошондон баштап эле күндө мунун кафесине келип, анда мен ушундан ырчылыкты үйрөнөм, ырдаганды үйрөнөм деген ой менен күндө келе берчүмүн. Анан уже бир күнү келсем кызыл футболка кийип алыптыр да үзүрчү. Аябай өзүнө башкача жарашып, анан баягы кепка кийип турганда адам такыр башка, анан чачтарын да тегиздетип ошол күндөр башкача экен да. Анан карасам ушу колдору менен ямака ойноп атыптыр да. Анан колдору мага аябай мындай эме көрүндү да, буту менен эме болуп эле колдору менен эмеде ошо колун эле карап туруп калып, анан кичинекейимде өзүмө тилек кыла берет болчумун. Менин күйөөм дайыма костюмшом кийет, галстук тагынат, анан 2-6 тиши болот деп. Анткени бир агайымды аябай жакшы көрчүмүн музыкадан, менен анын да ушундай 6 тиши бар болчу. Анан менин күйөөмдүн да 6 тиши бар. Анан ошо кудай эмнени тилесең ошону берип коет. Анан ошо Мүзүр азыр дайыма костюмшум менен жүрөт, каяка барсак да анын 2-6 тиши бар. Анан элдин баары айтып берет да, 2-6 тишин алсын, ырдап атканда капкара болуп жаман көрүнүп калат, анан улуу көрсөтөт деп. Мен наоборот каршы болор эм, ал тишин албасын, кайра ошону жаңыртып жакшынакай кылып салабыз, 2-6 тиши менен жүрө берсин. Гүлмира өзү келген күнү эле жаккан буга, анан өзүн алып жүрүшү, өзүнүн тыкандыгы. Бул жолдун бияк бетинде иштейт болчу, мен жолдун бияк бетинде ошо Мүзүргө карап ошол жерге жумушка кирип алгам. Мен дагы официант болчумун ошол жерде, чыгып Мүзүрдү карачумун, бул да чыгып мени кара. Экөөбүз бири бирибизге ошо анан жолдун ары жагына бери жагына өтүп чуркап, анан Мүзүрдү көбүнчө бошотпойт болчу да. Анан ал маалда сотка жок, же экөөбүз смс жазыштыралы десең, анан мен жолдун бияк бетинен чуркап өтүп келип
мүзүрдү көрүп экөөбүз бир аз отуруп кайра чуркап кетчүмүн да. Анан ошондо мунун жанында иштеген дос баласы күлчүкөн да бир күнү ушинтип жолдун аркы берки бетине өтүп алып бир күнү өлүп калбаса болду деп машина төбөлөптөп коет ал машина ошентип жүрүп жеткем. Мен да ошентип жүрүп жеткем сага. Ал эми Гүлмира айым өз баламды багып алган деп сөз чыгарган адамдар да болгон дейт. Негизи мурун эки кыздуу болгонбуз, ошо 10 жыл ичинде эки кызыбыз тең чарчап калды, төрөлүп эле бирөө бир күн жашады, бирөө эки саат жашады. Андан кийин анан Кудайдан тиленип жүрүп, ушу биздин намаз окуп кеткенибизге түрткү болгон да ушу балабыз. Ушу больницалардан, ушу эч жактан тыянак чыкпай анан өгөз кыргызчылык жол менен анан ушу бир имам айтып калды, намаз окушуңар керек. Эмнеге врачтан сурайсың, эмнеге мындан сурайсың ыйлап. Аллах берүүчү, баардыгын Аллах берет. Аллахтан сурабайсыңарбы? Эки ирекет намаз дарат алып, эки ирекет намаз окуп, ыйлап сурап кой, айтканыңды берет деп. Анан ушу биз 4 жыл айын эркек балалуу болдук. Анан ошо менин боюмдагы кезимде такыр эч жака чыкчам эмесмин. Ушу иши кылып эле төрөп алайын, ушу балам аман эсен болсун, чарчап калбасын. Көңүлүм калып калды эки жолу. Анан ушу айылга барбай бир жарым жыл Бишкекте өзүмдү карап, лечение алып, мүзүр мени карап, мен такыр иштебей үйдө отуруп төрөгөнмүн баламды. Анан кийин ушу биз барсак, айылда өз үстүн эле туугандары сөз чыгарып жибериптир, булар баласын багып алган депчи. Анан мен ушул сөз аябай мага катты тийди ушу жүрөгүмө. Макул, ушул күндөр азыр өтүп кетиши мүмкүн, анан баары бир эл деген элди айта берет. Анан кийин балам бир 20га чыкканда, эй сен ата энең багып алган десе, балам келип ыйлашы мүмкүн да. Мен ошондо кантип балага биз доказать этебиз? Мен өзүм төрөгөм сени деп. Анан буга ушинтип отуруп ыйлай берсем айтат. Аллах үстүдө көрүүчү, ал көрдү, мен көрдүм, сен көрдүң, болду, башка сага эмне кереги бар? Эл деген айта берет, дей берет. Башкалар деле төрөп атпайбы, башкалардын балдары чарчап атат. Эмнеге биздин балабыз эле аларга көрүнүп калды депчи? Эл деген адамды жүргөн эле колу буту суу адамдарды өлтүрүп деле коюп атпайбы, булар өлүп калыптыр деп элечи. Андай дагы сөз чыккан. Ошондой кандай бир Аллах таразы, Аллах көрүүчү деп эле коебуз. Маек соңунда каармандарыбыз кыргыз элине, көрөрмандарына каалоо тилектерин арнашты. Жалпы кыргыз элине биринчиден ушул аманчылык каалайм, ден соолук каалайм, өнүгүп өнүштүн жолун каалайм, бактылуулукту каалайм. Кыргыз элим ар дайым аман болсун, бар болсун. Ушу мүзүр айткандай, ар бир үй бүлөдө эң негизгиси ошо кичинекей баланын күлкүсү, ыйлаган жаңырып турсун, ошол үй бүлө бактылуу. Ал эми биз да учурдан пайдаланып кеңеште унун мындан аркы иштерине ийгилик каалап узап кеттик.